Атат? Эмне үчүн өнүгүп атат? Кудай эмнеге аларга береке, пайыз берип атат? Биз могу адам акысы деп, мусулман акысы деп окуп атканда, алар жашоосуна киргизип алган. Ошон үчүн бул ынсаптуулук да керек да. Кой, кой деп жамандай берип, алардын жакшы жагын алыш керек да. Жапонияда жумушка келгенде жумуштун директору текеберчиликти кетирип, ортодогу аралык, дистанцияны жакындатыш үчүн жумушка келген адамдардын бут кийимин тазалап берет экен. Каяктан бизде тазалап бериш? Ушундай бийлик көтөрө албайбыз да. Жөн эле мектептин кароолчусу болуп калса, иш берет да, тияка байлап кел депчи. Кичине мындай адам катары жашаганды үйрөнүш керек. Бул бийлик, байлык, мына илим билим бул адам ошону себеп кылып, Кудайга жакындап, элдин муктаждыгын өтөп берүү үчүн берген. Бул өтөп берүү үчүн берген бул нерсени. Чубак устаз айтат эле: «Биз эмнеге устазбыз, — дейт, — биз эмнеге молдобуз? Эл болгон үчүн», — дейт да. Өлөңдүү жерде өгүз семиз, эмне дейт, өлүм бар жерде молдо семиз деп. Ошол молдоке барып, ошол жерден кылып, эл болгон үчүн болуп атат деген сөз да. Эми макал ал жерге туура келбейт эми, бирок айтылып кетти деген сөз да.